Себеп дегенде көп жылдардан бери ушу президенттик башкаруу болсо экен деген адамдардын бири мен аскер адам катары тартипти сыйлаган адам катары. Эми бул мыйзам кече кабыл алган бул шермендечилик. Мен ушунча жылдан бери канча канчалардын арасында иштегендердин да арасында болдум, кабыл алганда дагы сүйлөп жүргөнбүз, сунушту да бергенбиз. Такыр көргөн эмеспин. Өлгөн адамдар, качып кеткендер, чыгып кеткендер, түрмөдө отургандар колдогонун. Демек бул супер конституция деген ойго келесиң да, ошол тияктан чыга калып колду коюп берген. Эми мыйзамдуулугу боюнча айтып кетсек, бул мыйзамсыз. Себеп дегенде бизде бүгүнкү жашап жаткан конституцияда мындай норма жок. Ал жерде жазылган өзгөртүү гана киргизет деп. Азыр депутат айтып атпайбы? Бу иштерде жок, ошон үчүн биз киргизип атабыз дегендей. Демек ал депутат эч нерсени билбейт, мыйзамды билбейт, конституцияны билбейт. Ал тапшырып эле кетиш керек да эртең. Себеп дегенде мына конституциянын иштеп аткан конституция, мына депутаттар ушуну алкагында иштейт азыр, туурабы? Ушуну алкагында шайлашкан. Кстати, депутаттар дагы бүгүн булар легитимсиз. Булар жок бүгүн. Себеп дегенде октябрда аягында мөөнөтү бүттү.